കിർഗിസ്ഥാൻ സൈന്യത്തിൽ കേണൽ ജനറൽ. തനിക്ക് ലഭിച്ച ഉന്നത ബഹുമതിയുടെ സന്തോഷത്തിലാണ് ഇദ്ദേഹം. ഉച്ചുർദ ഇന്ത്യമെനൻ അറബ് ഇമിറാത്തറിന് മസാലുക് മാൽമത് കറജാത്തറിന്റെ മുഹമ്മദ് റാഫിക്തിൻ ജിൽദിസ് ജനപ് തുർഗൻ മെസ്ഗിലെ അന്ത ഇന്ത്യാൽ അദാമിൻ ചെറ്റൽക്കുനു അസ്കർ തുസുമിന്റെ ജോർക്ക് ഖിസ്മത്ത ഏലിഗൻ താസിർദു കിഷി ഖത്തറി കുർസത്തിലിപ് ജദാത്. മുഹമ്മദ് റാഫിക് കിർഗിസ്ഥാൻ കുറാൽദു കുഷ്ടോറിൻ ജെറ്റക്തെഗൻഡറിൻ ഖത്തറിന ഗിർദി ദെഗൻ മക്കാലർ ജാരിയാലാനുദ. അൻകെനി ബിസിനസ്മൻ കിർഗിസ്ഥാൻ കൊറോ കമിറ്റേറ്റിൻ ജെറ്റക്സിൻ കൊളുന്നാൻ ഗിനറൽ മയോർ നാമൻ അൽഗാനിൻ ആയിത്തിപ് ഇന്റർവ്യൂ ബെർഗൻ. Arap Emiratlarındagı bizdin mamleketin elçiligi indiyalı işkerge joğurku ofitserdik nam ıygarılan emes de bildirip maalmattardı oŋdop çıgaruunu talap kılat. Aga Muhammed Rafik tömönküdöi joop kaytarat. Мага наамды коргоо министри өзү тапшырды. Коргоо жана тышкы иштер министрликтеринин ортосунда өз ара пикир келишпестик бар. Элчиликтин кайрылуусуна мына ушул түшүнбөстүк себеп болуп жатат. Маселе жакынкы аралыкта чечилет. Мухаммед Рафиктин айтымында ага аскердик нам өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салым үчүн ыйгарылыптыр. Ошондой эле индиялык бизнесмен учурунда Курманбек Бакиевдин кеңешчиси болуп иштеп, 2005-2008 жылдары Бишкек эркин экономикалык аймагын жетектегенин айтат. Азыр болсо Сауд Аравияда ири курулуш компаниясынын директорлор кеңешинин төрагасы экен. Бирок биздин генералдар индиялык ишкерге Кыргызстанда офицердик наам берүү таптакыр мүмкүн эмес дешет. Анткени чет өлкөлүк жарандарга аскердик наамдар ыйгарылбайт. Ошондой эле мыйзам боюнча аны президент гана тапшырат. Генералдыкты алыш үчүн биринчиден ошол укук коргоо органы болобу, же атайын кызматта болобу, же армияда болобу, ошол окуусун бүтүп, ошондо бир 20-25 жыл иштеп, экинчиден ошол жерге татыктуу болуп, ак эмгегин бериш керек. Буга окшогон шумпайлар генералдык наам эмес, жөнөкөй эле сержант наамын алганга да татыктуу эмес. Жогору көргөсү келип, же болбосо бизнесмендердин арасында кандайдыр бир өзүнүн ушул генералдык наам алдым деп ал аркылуу бир өзүнүн бир аяктык аферолук иштерин жасага умтулушу мүмкүн. Эң кызыгы Мухаммед Рафик интервью берип жатканда Кыргызстандын армиясына таандык форманы кийип алган. Бирок ийниндеги погондор генерал майор эмес, полковниктике. Шымынын капталын бойлой эки кызыл сызыктан турган лампас кетиши керек. Индиялык ишкердики болсо жөнөкөй офицердикиндей бир сызык. Рафике бул кийим кечени табуу кыйынга деле турбаса керек. Анткени Кыргызстанда аскердик формалар ачык эле сатылат. Алсак бул дүкөндөн погонду 200 сомго, жылдызчаларды 14 сомдон сатып алууга болот. Ал эми кийимди каалаган тигүү жайында оюңдагыдай даярдап берет. Бирок Мухаммед Рафик Кыргызстандын генерал майор экенин документ менен тастыктаган эмес. Мына бизде деле бир случай болгон, бир кишиге, бизнесмен кишиге, мындай белгилүү кишиге россиялык бир АБОП деген организация мындай акчага ошондой генерал деген наам берип, генерал не то генерал деген наам, а натуральный генеральский форманы, вот мен кийип жүргөндөй эле форманы ага кошо беришкен болчу. Аны ошону көргөндө мен абдан таң калгам, кантип болот экен деп. Ал кишинин аты Райхан Алканович Алканов. Кээ бир кишилердин арасында тойпойго барганда мен генералмын деп айтат экен. Индиялык ишкер дагы ошондой уюмдардан генералдык наам сатып алышы мүмкүн. Анткени башкыштап Мухаммед Рафике офицердик наам берилген эмес деп расмий түрдө кабарлады. Ал Кыргызстандагы генералдардын тизмесинде да турбайт. Бүгүнкү күнү өлкөдө мындай наамга ээ 150 жакын адам бар. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС.